Ушул 12 декабрда Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин кесиптик колледжинде белгиленди. Иш-чара даанышман жазуучунун чыгармачылыгына арналган илимий баяндамалар менен башталды. Чыңгыз Айтматов өз чыгармалары менен кыргыз тилинин эбегейсиз көркөм тил экендигин ачып берди. Китеп окууга болгон мамиле солгундаган бүгүнкү күндүн шартында китеп дүйнөсүнө кызыктыруу максатында колледждин сезим адабий ириминин мүчөлөрү Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан көркөм окушту. Сын баатуулук жарашкан, анык атын, анык айкөл мүнөздү, алган элең баатыр манас бабаңдан. Студенттердин күчү менен сактаныштырылган жазуучунун чыгармаларынан алынган үзүндүлөр көрүүчүлөр тарабынан жылуу кабыл алынды. Жүрөктөгү жылуу сезим кайда кеткен? Иш-чаранын негизги максаты андан аткарылып жаткан сахналык көрүнүштөр жаштарга бүгүнкү күнү ошол китеп окууга багыт берүү негизги. Тоолоргулаганда деген чыгармасы аркылуу кыскача сахналык көрүнүш бердик. Бүгүнкү күндөгү экологиялык маселелерди ошол жерде биз алып чыктык. Алар бүгүнкү күндө ошол жаштарды жаратылышты сүйүүгө, аны сактоого, аны барктап баалоого үйрөтүү болду. Буга улай эле тарых филология факультети тарабынан Манас жана Айтматов аалама аталышындагы адабий музыкалык кече уюштурулду. Кечеде факультеттин таланттуу студенттери тарабынан алып жазуучунун чыгармаларынан алынган каармандарынын дүйнө таанымдары, кулк мүнөзү сахнада көрсөтүлдү. Манас айтылып, Айтматовдун каармандарына байланыштуу жаралган оонду ырлар аткарылды. Аңкылайып чыгыштан аткан кезде таба түзгө күн нурун чачкан кезде. Даанышман жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата уюштурулган иш-чаранын алкагында Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин юридика бажы факультети спорттук оюн түрлөрүн волейбол боюнча факультеттер аралык мелдеш уюштурду. Достук мелдештин жыйынтыгында жеңүүчүлөр аныкталып, мыкты оюнчуларга биринчи, экинчи орунду багындырган командаларга баалуу белектер тапшырылды. Экинчи орунду ээлегендиги үчүн 2000 сом акчалай сыйлык, ардак грамота менен. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө жана адабият күнүнө арналган иш-чаралар Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин бардык түзүмдөрүндө үзгүлтүксүз уланууда. Перизат Абдуллаева, Дарбан Алачиев, Сыдык Апиш уулу, Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин маалымат кызматы.